Серия. Бул дагы Элдиярдыкы экен. Самаган дайындаптыр Дүйшөнкул. Дүйшөнкулов чабат экен, экөө тең селпектен экен. Так, эми бата берип коелу, ошо аттарыбыз аман эсен. Балдарыбыз аман эсен, аттарыбыз кырсыктан сырткары мына келишсин, байге алышсын. Бул мен айта кетейин, байге 220 000 сом, биринчи орун 105 000, экинчи орун 65 000, үчүнчү орун 50 000, төртүнчү орунга жанагыдай келгенине жараша взностон бөлүнүп берилет. Үч айлампа, төрт жолу жаңылганга уруксат. 17синде, 18инде алабыз, э? 18инде алабыз. Эгерде 18 жолу аттап кетсе, алынат. Ага дейре төрт жолу уруксат. Булар дагы жаш чорголор. Үч чорго деген оңой, үч жаш деле оңой эмес момундай жерде. Себеби быйылкы жылдын биринчи кары, аттарыбыз эмес, өздөрүбүз жакшы көнө элекпиз. Кичине тайгаланып, туйгаланып кетип атабыз дегендей. Ошондуктан аттарыбызга, балдарыбызга ак жол, ак тилек, ден соолук эле каалап туралы. Бул жерден айта кетчү нерсе, так, Луминари, өткөндө биринчи үч жерден келди беле? Луминари үч жерден биринчи келген. Жайлообек Чубактыкы тоңдон мына өзү Америкадан келиптир. Мына Кудай берип бизге Америкадан бери жылкылар келип атат, көрүп атасыздар. Эмне Чубак муну карьерасы бүткөндө үйүн аркандап катып алат дейсиңби? Ар жагында дайындаган аттардан бул бошоп калат дагы, Кыргызстанга Американын каны келип атат. Ары бери кылып кыргыз эбин таппай койбойт, канын алат. Бээсин кошобуз. Ээси макул болбосо, саяпкери макул кылабыз. Саяпкери макул болбой койсо, жаккайын ээрчитип барып бээсин каратып кетишет да кайра кыргыз. Ошентип кан күчөй берет. Кан бул жаңы кан, Америкадан келген жылкы. О алдыда келаткан ошол Луминари. Алдыда келатат, көрүп атасыздар. Жети баш жылкы. Жети баш жылкы. Ак чөп башта дегенге туура келип калды, себеби бияк менен алек болуп атып, биз жабоону бербей калыптырбыз. Уюштуруучулар, байге берүүчүлөр ушу атайын федерациянын жабуусу бар эле, ошол федерациянын жабуусу кунан, спринт жорго, бышты жорго жана чоң жоргого арналган. Мыкы Токтосунов, Мыкы, келип жабооңузду алып келиңизчи, алып кетиңизчи келип, өзүңүз ошону бир жамына калып туруп сүрөткө түшүп келиңиз. Кунан жоргонукун Айбек алдыңызбы, Айбек мырза? Мен кичине шашып кетиптирмин. Бул жабоо Рейна Кенчтен демөөрчүлүк экен, жигиттер. Рейна Кенчке да рахмат жабуулук кылганга. Мына баары эле чогуу баратат, бирин айтсаң экинчисин айта албайсың. Астыда кызыбызды деле мактайбыз, ушунча арасында, жигиттердин арасында кетип бараткан ушундай кыргыздын кыздары атка тың, күлүк чабат, эми көк боору кылып, улак теңип кетип атышат. Мына жорго чаап атышат. Бул жорго чабыш оңой эмес. Алдыда баратат. Төртүнчү номер, бул трапаталап деп, же болбосо туура эмес жоргологондугу үчүн оюндан калыстар тарабынан четтетилди. Биринчи номер бир жаңылыш деп жатат бул жакта. Жазып атасыңарбы? Дагы бир айта кетчү кеп болуп турат бул жерде. Бобу Геркулес дегенчи, биринчи номер менен Атахан атасы, энеси Арабеска, Атыбаев Максат ээси, Исмакеев Бакыт даярдаган жылкы, 2 жаштык. Бул протокол үчүн айта кетейин, эмки жылы сен быштыга чапкансың, эмне үчүн кайра быштыга чаап атасың деп айтылбасын. Себеби бул 2 жаштык жоргосун өткөндө кунанга кошуп, кунандан жетпей калып, 2 жаштык жоргого кошуп, кайрадан 3 жаштык жоргого кошуп, ошол эле замат анан экинчи келген. Кол чабуулар болсунчу ушул кунан жорго 3 жаштык бышты жорго кошулуп аткандыгы үчүн. Бакыттын чеберчилигине рахмат дейли. Эмки жылы 3 жаштыкка кошулат кайра, аны да протокол үчүн айттым. Экинчи айлампа бүтүп келе жатат. Көрүп атасыздар, үч ат алдыга бөлүнүп чыкты. Ортосунда бир ат жана эки ат артында. Бирөө болсо кичине артта калып калды окшойт. Эми аны буйруганын көрөт да, кууп кууса жетеби, жетпейби, бир Кудай билет аны. Тет жерде бир ат кичине өйдөдө жаңылып калды, аркы кызыл. Аны калыстар тобу карап атат. Эсиңерге салып койсоңор, те арткы эки ат бир жаңылды өттү. Экинчи айлампа аяктап бара жатат, туугандар. Үч айлампа. Те арткы келаткан экөөнүн бирөө ошол таскак болуп оюндан алынып калды. Кызыл кийимчен жана да таскактап келе жатат. Бу төртүнчү келаткан, кызыл. Эми көрүп атасыңар, өзүңөр, Үчүнчү келаткан экен. Бу үчүнчү келаткан оюндан алынды. Акыркы айлампа, жигиттин гүлдөрү, акыркы айлампа. Жигиттин гүлдөрү десе, кызыбыз таарынбасын. Кызыбыз жигиттердин алдынан баратат. Жигит ал дагы. Жигитке кошуп коелу. Эми бир айлампа калды, эки круг бүттү, эки айлампа. Мына ушундай эле ынтымакташып, акырын, жылуу жумшак, талашпай, тартышпай, калыстарга мүмкүнчүлүк берип өткөрсөк жакшы эле болот, жакшы эле болот экен, туугандар. Кыргызда жакшы кеп бар, кыргызыбызда. Абысын ынтымактуу болсо аш көп, ага тууган саяпкерлери ынтымактуу болсо ат көп деген. Ат көп, ынтымактуу болсок дагы көбөйөбүз. Кудай буюрса. Биринчи кетип бараткан бул тоңдун жылкысы экен. Жана Луминари. Чубактыкы Луминари. Экинчи кетип бараткан жылкы жана биз мактап аткан кызыбыз Эсмира. Үчүнчү кетип бараткан оюндан алынып калган, анан артында кетип бараткандарды айтабыз. Азыр эми бирок бул менин айтканым чечим эмес. Бул жерде калыстар бар. Калыстар тобу өзүнүн оюн айтат, чечимин айтат, оюн эмес, чечим. По факту дечү эле. Көрүп атасыздар, илгертен тоңдун жылкысы мына көп жылдан бери завод болуп, ошол тоңдо саяпкерлер чыккан далай-далай, ошол саяпкерлер мына аттарды дайындап келатат. Астыда келаткан Тоң районунун жылкысы, муну Чубак дайындаган, өзү Америкадан келген, кадимки эле Америкадан. Жердин аркы бетинен келип, берки бетинде чуркап жатат. Көрүп атасыздар, кандай келатышы аябай жакшы. Те кызыбыздын аты акырындап калды скорости, бирок айда алам. Луминари мына жакшы келатат, өрдөн да кошуп чыгып келе жатат. Көрүп атасыздар, аябай жакшы. Мына Америкадан колуңардан келсе жылкы алып келгиле, жылкы андай колдон келбей турган болсо, ушул айгырларга барып каратып алгыла бээлериңерди. Анан Каратып берсе, беңер токтоп берсе, кыргыздын каны жаңырып, аттары жаңырып, дагы ушундай ылдам, чыдамкай жылкылар бизде, кыргызыбызда пайда болот эмеспи? Тете кызыбыз өрдөн чыгып кетсе, ылдыйштан сүрөп кой. Болду, болду, балам, ат байгели болсун. Жакшы, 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 мыкты. Үчүнчү номер менен Жайлообеков Чубактын аты алдыда келди. Тете экөө бири бирине сүйөнүп алышты. Келе жатышат. Чап чап, экинчи кунан келди атай Бакыттыкы. Жети өздүктөр барсыңарбы, я кайдасыңар? А мына 2 жаштагы кунан 3 жаштыктар менен кармашып келатат. Ой, жок, кызыбыз экен астыда. Бакыт жаңылып кетти. Тарта кой, тарта кой. Айда, балам, айда, айда, сүрөбү, айдагыла, айдагыла. Экинчи номер өтүп кетти. Кызыбыз үчүнчү болуп калды. Бакыт таза өттүбү?